Ассалому алейкум, амансыздарбы, туугандар! Бүгүн число 19 февраль 2025 жыл. Ноокат шаарындагы бүгүнкү түштөн кийинки курс, достор, саат 2ден 10 өттү, туугандар. Бүгүн түштөн кийинки курс кандай болуп калды? Бирден лайкты басыңыздар, комментарийге жакшы ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп, ушул биздин Байке же YouTube каналга сөзсүз катталып коюңуздар. Сиздерге ар дайым пайдалуу, оригинал, свежий курс видеолорду чыгарып турабыз. Акча алмаштыруучу обменкада рубль 94 экен, бирок обедке чыгып кетиптир, 94 жазыптыр. Ал эми кийинки Оптима банкта 94,5 экен. Доллар 87,30, евро 91 сом 10 тыйын, казак теңгеси болсо 0,120. Буюрса, бирге чыгат деген жакшы үмүттөбүз. Комментарийге «рубль алга» деп жазып коюңуздар, буюрса. Ал эми кийинки Капитал банкта 95 экен, сатуу 97,5, доллар 87,30, евро 91 сом 00 экен, туугандар. Буюрса, жакшы ниет кылабыз. Ушинтип видеобузду жыйынтыктайбыз. Эртең дагы жакшы жаңылык менен чыгабыз деген үмүттөбүз, буюрса.